Жетеде хабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы аны мен Наргиза Исаева алып барам. Кутмандуу кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштын кыскача мазмуну. Кыргызстан менен Өзбекстандын биргелешкен авточогултуу заводу ишке кирет. Адам урдоо фактысы боюнча Камчы Көлбаевдин тууганы кармалды. Ысык Көлдө жол кырсыгынан 3 өспүрүм каза болду. 1 октябрдан тарта пенсионерлер колуна 6900 сомдон кем эмес пенсия ала баштайт. Бул тууралуу социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиев маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында пенсия 2 этап менен көтөрүлөт. Биринчиси 1 июлдан баштап, мында бардык пенсиянын базалык бөлүгү 3500 сомго жеткирилет. Ал эми 2 этабында пенсия 6900 сомдон кем болбойт. Пенсияларды көбөйтүү иш аракеттери 3 жылдан бери жүргүзүлүп келет. 2022 жылы пенсия 1 октябрда 33% көтөрүлгөндө кошумча 20 миллиард сом керектелди. Ал эми 2023 жылы пенсиянын камсыздандыруу бөлүгүн 38% жогорулатканда ага да кошумча 20 миллиард сом сарпталды. Быйылкы жылдын 1 октябрынан баштап пенсия көтөрүлгөндө кошумча 20 миллиард сом керектелет. Жалпы көтөрүүлөр боюнча маалымат бере кетсем, 2 этап менен көтөрүү болот. 1 июлдан пенсия көтөрүү бул бүгүнкү күндө пенсиябыз пропорционалдуу түрдө эсептелет. Жалпы пенсионерлерибиздин саны 1 майга 779000 пенсионерибиз бар. 1 июлдан болсо биз ошол базалык бөлүгүн жалпы пенсионерлерибиздин баардыгыныкын теңдейбиз. Ошондо 1 июлдан 3500 ылдый пенсия болбойт. 1 октябрдан болсо жалпы пенсионерлерибиздин баардыгынын пенсиясы көтөрүлөт. 1 октябрга пенсионерлерибиздин саны 787500 пенсионер болот деп күтүп атабыз. Ошол 787000 пенсионерлерибиздин баардыгынын пенсиясы көтөрүлөт. Энергетика министрлиги Камбар Ата 1 гидроэлектростанциясын куруу иштерине болгон даярдык тууралуу маалымат берди. Мекеме Камбар Ата 1 ГЭСинин аймагына кире турган жолдун узундугу 5,6 чакырым болсо, анын ичинен 2,8 километр жолдун тротуарынын негизи даярдалып бетон төшөлгөнүн, 1388 метр тоннелдин бир тарабынан 64 метр, экинчи жагынан 5 метр казылып бүткөнүн билдирди. Андан тышкары электр жарыгын тартуу, Нарын дарыясынын агымын буруу үчүн дамба куруу, көпүрө жана жумушчулар үчүн убактылуу лагерь куруу иштери жүрүп жатат. Министрлик буга окшогон даярдык иштерин жылдын аягына чейин бүткөрүү пландалганын кошумчалады. Кыргызстан менен Өзбекстан автоунааларды бирге чогулткан завод ачат. Завод тесттик режимде 28 майда ишке кирет. Бул тууралуу экономика жана соода министри Данияр Амангелдиев билдирди. Ишкана Чүй облусунун Москва районунун Аксуу айылында жайгашкан. Заводто Chevrolet, Daewoo жана Isuzu автомобилдерин чогултуу пландалган. 2023 жылы март айында Узавтосануат менен Кыргызстандын ДТ Техника жана Нур компаниялары ортосунда жеңил автоунааларды чогултуу боюнча кызматташуу келишими түзүлгөн. Мындан сырткары Кыргызстанда август айында Кытай менен биргеликте электромобилдерди чогултуучу завод ачылышы да күтүлүүдө. Кыргызстандын соода өнөр жай палатасы менен Харгос шаарынын соода өнөр жай палатасы кызматташуу боюнча меморандумга кол койду. Кыргызстандын соода өнөр жай палатасынан билдиргендей, кыргыз тараптан меморандумга палатанын алдындагы Кыргыз Экспо борбордун адиси Султан Усмонов кол койду. Документте кыргызстандык ишкерлери үчүн Харгосто көргөзмө павильонун бөлүп берүү, ошондой эле Харгос шаарында Кыргызстандын соода өнөр жай палатасынын өкүлчүлүгүн ачуу каралган. Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы облустун райондору менен шаарларында жүргүзүлгөн рейдти
чет өлкөлүк 1387 жаран текшерилип, алардын ичинен 131 Кыргызстанда тиешелүү уруксат документи жок иштеп жүргөнү аныкталганын билдирди. Мекеме алар кайсы өлкөнүн жарандары экенин тактаган жок. Бул факты боюнча укук бузуулар жөнүндө кодекстин чет өлкөлүк жарандар Кыргыз Республикасында болуунун белгиленген тартибин эмгек ишмердигин жүргүзүүнүн же транзит менен өтүүнүн эрежелерин бузуусу беренеси менен протоколдор түзүлүп, 720500 сом айып салынды. УКМК тарабынан Кыргызстанга унааларды мыйзамсыз алып келүү аракетине бөгөт коюлду. Тактап айтканда, Кыргызстандын жараны өзүнүн шериктери менен 8 дааны автоунаага жасалма документтерди колдонуп, Кыргызстандын аймагында андан ары легалдаштыруу жана сатуу үчүн каркыра автожол көзөмөл өткөрүү пункту аркылуу мамлекеттик чек араны кесип өтүүгө аракет кылышкан. Атайлап жасалма документтерди колдонуу фактысы боюнча УКМК тарабынан кылмыш иши козголду. Учурда кармалган жаран Каракол шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Адам урдоо фактысы боюнча Камчы Асанбектин тууганы кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирет. Атайын кызмат уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүү боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында. Мыйзамдагы ууру Камчы Көлбаевдин колдоосунан пайдаланып, өз кызыкчылыктарына жетүү үчүн мамлекеттик кызматкерлерге кысым көрсөтүп жүргөн айрым адамдар тууралуу маалымат келип түшкөн. Тактап айтканда, Крим Төбөлдүн туугандары күч колдонуу жолу менен жергиликтүү кеңештин айрым депутаттарын мыйзамсыз эркиндигинен ажыраткан. Натыйжада козголгон кылмыш ишинин алкагында бир катар ыкчам издөө жана тергөө иш-чаралары жүргүзүлдү. Учурда адам урдоо фактысы боюнча Каракол шаарынын жараны шектүү деп табылып, убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө иштери уланууда. Бүгүн 23 майга караган түнү Ысык көлдүн Кызыл Өрүк айылында жол кырсыгынан 3 өспүрүм каза болду. Балдардын 15 жашта экендиги, алардын 8-чи класстын окуучулары болгону айтылууда. Маалыматтарга караганда Mercedes-Benz унаасын өспүрүм айдап бара жаткан жана ал рулду башкара албай калып жолдон чыгып кеткен. Кырсыктын кесепетинен автоунаа ала салып 3 бала тең мүрт кеткен. Учурда териштирүү иштери жүрүүдө. Теманы улай, Жалал-Абад шаарында дагы үрөй учурган 55 жаштагы аялдын өмүрүн алган жол кырсыгы катталды. Шаардын Байзаков проспектисинде Deo Nexa үлгүсүндөгү жеңил унаа менен мотоцикл жол кырсыгына кабылып, мотоцикл бир нече метрге сүрүлүп барып, жолдун четинде турган жаранды коюп кеткен. Окуянын чоо жайы аймактык кабарчыбыз Нуриза Хамракулованын материалында. Алып-алып-алып эмеспиз. Ал жерде эмелери баш сөөгүндө эмеси бар эле, кабыргалары талкаланып кетип, өтө оор абалда келген. Балам айтат, сен кандай эме болуп калдың десем. Уже карасам мага келатат дейт да, аркага сальто таштап каштым дейт. Анан эле төртөөңдү урду дейт. Үлгүсүндөгү автоунаасы келип мотоциклды сүзгөн, мотоцикл келип туруп ошол пешеходдун алдында турган аялдарды сүзүп кеткен. Мен подружканын кызы эми ошенден каза болгонда айлап бургенин астындачы пешеходнойду. Окуя үстүбүздөгү жылдын 20 май күнү саат кечки 8:20 чамасында Жалал-Абад шаарынын Түмөнбай Байзаков проспекти менен Кыргыз Республикасы көчөсүнүн кесилишинде Yamaha мотоцикл менен Deo Nexa үлгүсүндөгү автоунаасы жол кырсыгына учурап, мотоцикл сүрүлүп кетип, жолдун четинде турган жарандарды коюп кеткен. Жолдун четинде маршрутка күтүп турганбыз. Анан билбейм да уже. Бир маршрутка өттү, андан кийин дагы бир маршрутка өттү, андан кийин уже эч нерсени билбейм, сезбейм. Түнкү саат 3:00 таңга маалы 3 экен турсам, ошо эмеде жатыпмын больницада. Анан санитаркалардан сурадым, эже мага эмне болду, мен каерде жатам, эмне болду деп. Ошентсем эки кызың менен алар не машина уруп кетиптир, больницадасың деп. Сразу эле айттым, эки кызым кандай жакшыбы? Мага неметиңиздерчи десем,
қызым мынал жақта тұрады, чоң қызым, кішіне қызым детский деді ошенді. Уже чоң қызымдағы ба, 19 оғылып жатты да маға. Анан мен жанында кім бар, кім келді. Десем, апаң, ежеңдер бар, бар деді. Соны қыл беріңіздерші деп баламаз оны қысам. Албайды, апамаз оны қысақ албайды. Қорқтым кішіне қызыма не олды кен. Бар, аман бейжа ачығын айтыңыздар десем, аман барыңар, жақшысыңар, деді. Ерте сат жетілерде өзіме келдім. Өзім жақшы, сезімдем жақшы. Емі, бұл жағына Аллаға чексіз шүгір. Азыр жақшыман, бірақ. Сол олтырам, көтер албайым, жылдыр албайым, еш қайда. Аллаға чексіз шүгір, жақшы бірақ. Ошо сиз эрте менен жолдо эле автобус маршрутка күтүп аткансыз, ушул жол кечки 6-лар чамасында болу керек. Базардан кайтканбыз да. Бизге түшкөн күнү саат 8:00 8:30 чамаларда түшкөн, 3 больной түшкөн бизге. Бир больнойдун абалы өтө оор болгон. Ал больной бизге келиши менен сразу реанимация бөлүмүнө жаткырылган. Эки больнойбуз бизде биринчи жардам алышкан, полностью бизден бар жок жардамдар көрсөтүлүп ушул жерде, ушул отделенияда. Анан бир күн эми жаткандан кийин азыр отделенияда абалдары жакшы, отделенияда көрүлүп жатышат. А бир больнойбуз эми реанимациядагы больнойбуз өтө оор абалда болгону үчүн ал бардык жардам көрсөтүлгөнүнө байланыштуу эме болгону менен бирок алып калып алган эмеспиз. Ал жерде эмелери баш сөөгүндө эмеси бар эле, кабыргалары талкаланып кетип, өтө оор абалда келген реанимацияда каза болгон эле. А эки больнойбуздун азыркы учурда нейрохирургия бөлүмүндө дарыланып жакшы абалда. Ушул тапта жол кырсыгына учураган 4 жарандын үчөсү облустук ооруканада дарыланууда, абалдары туруктуу деп айтылат. Ал эми 4-51 жаштагы аял киши ооруканага абалы оор келгендиктен көз жумган. Бизге которулгандан кийин мына бүгүн уже 23-ү бүгүн 3 күн болуп калабыз. Состояниеси больной уже турукташып калды. Оор акыбалдан чыгып атат. Жана биз сатурация деп коебуз да, сатурацияда баягы кислороддун баягы кандагы эмеси концентрация 92 93 94 чейин чыгып атат эмеси келгенде сатурациясы низкий болчу. Биз жардамды көрсөттүк, азыр өзүнө жараша ушул дарыларды алып атат. Азыркы маалда уже акыбалы туруктуу, пока ушул оор акыбалдан эми чыгып атат. Состояние стабильный деп коет да, тяжело стабильный. Мотоцикл бир нече адамды сүзгөн учур видеого түшүп калган, ал эми каза болгон жарандын жакындары арыз берүүдөн баш тарткандыктан аталган иш тиешелүү кызматтар тарабынан териштирилүүдө. Каза болгон аялдын жакындары арыз тартуудан баш тартып, каза болгон жаранды кайрадан соттук медициналык экспертизадан өткөрүүдөн баш тартышкан. Азыркы учурда тергөөгө чейинки териштирүү иштери жүрүп жатат, бирок кылмыш иши козголо элек. Бир жарандын өлүмү менен аяктаган аянычтуу окуяга жарандар дал ошол жолдо тиешелүү жол белгилери жоктугун себеп кылышат. ИИМдин маалыматына караганда Кыргызстанда 2023 жылы 7000 чукул жол кырсыгы катталып, андан 783 адам каза болгон. Көз жумгандардын саны 2022 жылга салыштырганда 13.5% көп. Нури Захамракулова, Шайыр Зайырбегулу, 7-чи канал, Жалал-Абад. Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын жана Бишкек шаары боюнча милициянын кайгыл күзөт башкармалыгынын кызматкерлери кыргыз эстрада жаатынын өкүлдөрү менен биргеликте жатаканада жашап жаткан чет өлкөлүк студенттерге ар тараптуу жардам көрсөтүштү. Бишкек шаардык милициянын басма сөз кызматы билдиргендей, алар студенттерге тамак аш, суусундук жана башка көптөгөн азык түлүктүн түрүн тапшырышты. Милиция кызматкерлери жана кыргыз эстрадасынын өкүлдөрү чет өлкөлүк студенттер менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, аларды күнүмдүк турмушуна кайтууга чакырышты. Тартип сакчылары учурда шаарыбызда абалдын туруктуулугуна, ошону менен бирге алардын өмүрүнө жана ден соолугуна коркунуч жок экендигине ишендиришти. Соңунда студенттер ыраазычылыгын билдирди.
Спорттун дзюдо түрү менен машыккан мекендешибиз Эрлан Шеров кечээ 22 майда 107 мамлекеттин ичинен дүйнөлүк биринчиликте коло медаль алды. Балбан Бириккен Араб Эмираттарында өтүп жаткан дзюдо боюнча дүйнө чемпионатына катышты. Ал 90 килограмм салмакта күч сынашып, чечүүчү мелдеште 2022 жылдагы дүйнөнүн вице-чемпиону италиялык спортчуну жеңип алды. Бүгүн Бишкекте Айыл Банк иштеп чыккан береке мобилдик тиркемесинин бет ачары өттү. Иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, Айыл Банктын туруктуу кардарлары жана кызматкерлери менен кызыктар болгон жарандар катышты. Анда интерактивдүү оюндар ойнотулуп, катышуучуларга кымбат баалуу белектер берилди. Жаңы тиркеме чакан жана орто бизнес ээлерине салык төлөөдө ыңгайлуу болуу үчүн түзүлгөн. Анын артыкчылыктары тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Айыл Банк президенттин тапшырмасы менен береке мобилдик тиркемесин иштеп чыкты. Эми бул жаңы тиркеме аркылуу жеке ишкерлер, айрыкча соодагерлер патент алса, аны жаңыласа жана ал үчүн төлөм жүргүзсө болот. Ал үчүн App Store жана Play Market аркылуу тиркемени көчүрүп алуу керек. Ушу береке деген приложение бар экен. Көп ойлоп отурам, алды жүргүзгөн перспективасы жакшы деп ойлойм. Электронный патент болу, ушу патенттерден азыр немет отканда бүт барын ИП өткөзүп атат өкмөт. Ушу тармакта биз наличный расчет деген бар. Ушун баары тең керектүү нерсе болуп атат. Өзүм да иште администратор болуп да иштейм. Предпринимательдерге ушу керек болуп атат. Эмне себеп дегенде расчеттор менен бүт ушу тармакты обхватывать этот экен. Бул тиркемелердин баары кандай гана бизде клиенттер болбосун, ошолдун банкка келбестен өзүн эле отурган ишинде, жумушунда, кабинетинде отуруп алып, жеңил, оңой обслуживаться эткенге жасалып жатат мунун баары. Андан тышкары болсо, например, бирден бир бизде вот кардарлардан чоң суроолор бар, баягы онлайн кредит деген. Бүгүнкү күндө бизде АБ24 тиркемесинде онлайн кредитти да алса болот. Ошол эле убакта мына азыркы биз презентацияда көргөзгөн береке мобилдик приложениябызда ошондой эле онлайн кредиттерди алганга да возможностьтор түзүлөт. 1 июлга чейин патенттин негизинде соода кылган ишкерлер салык салуунун башка ылайыктуу тартибине өтүшү керек. Ишкерлер анда бир катар салык төлөмдөрүн тандай алышат. Салыктын ставкалары жылдык кирешенин көлөмү 15 миллион сомго чейин болсо 0%, ал эми 30 миллион сомго чейин 0,5% жана 50 миллион сомго чейин 1% түзөт. Бул учурда иштелип чыккан береке тиркемеси аралыктан салык төлөөдө алмаштырылгыс курал болуп калат. Бизде безналичный расчеттун бары, телефон аркылуу соода кылгандар, карточкалар аркылуу соода кылгандын көлөмдөрү кескин түрдө көтөрүлдү. Биз ойбойуна койбойбуз, банктарды баарын тең ушу безналичный расчетке өткөзөбүз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына Алматыга барыңыздар, Алматы шаарында 400 000 контрольный кассовый машина. Бир эле Алматы шаарында. Бүт жердин баарында электронный счет фактуралар. Алматыда бир да дүкөн мына брендовый көйнөктү жөн эле ткань деп сата албайт. Бүт учеттун баары ордуна коюп койду. Өзбекстанда койду, Кытайда да коюлду, Тажикстанда коюп атышат, мына биздики эле калды. Биз ошондуктан көрүп турушубуз керек, товардын каяктан кирип атат, эмне кылып атат. Мына биз контрабанданы жоюп атабыз, ОПГ'ны жоюп атабыз, коррупцияны жоюп атабыз. Бирок ошонун баарына тең сиздер да бизге жардам бериңиздер керек. Сиздерден биз ушу мына такыр эле салык төлөбөсөңөр да кимден алдыңар, ошону бизге айтып койгула деп атабыз. Береке мобилдик тиркемесинин бул салык төлөөчүлөргө электрондук түрдө көп жардам бере алат. Анткени бул мобилдик тиркеме аркылуу салыктык отчетторду жеке ишкер катары регистрация каттоодон өтүү, ошондой эле жана башка электрондук сервистерди колдоно алат. Бул ыңгайлуу жери салык кызматына келбестен эле мобилдик тиркеме аркылуу аралыктан отчетторун тапшырып, налогдорун төлөө шарттары түзүлгөн.
Ишчаранын катышуучулары береке мобилдик тиркемеси тууралуу маалымат алган соң интерактив оюндарга катышып, Айылбанктан баалуу сыйлыктарды утуп алууга уникалдуу мүмкүнчүлүк алды. Байгелерге жаңы iPhone 15, Samsung Galaxy Tab A9 Plus планшети Alisa менен Yandex Station 2 акылдуу динамиги берилди. Сразу фамилиясынан баштайм, аттан баштайм, кимисинен баштайм. Кеттик анемесе. Жапарбек уулу Айбек, кол чабыңыздар болсун. Ваша аплодисмент. Айгурантка келип, дос балама жолуккан эле келген элек, анан биякта ушундай интерактивдүү оюн болуп атат деп ошо катышып, ишенген эмеспиз, утабыз депчи жөн эле катышып койгонбуз. Ошо тесттен биринчи болуп калып турубуз. Ошо Айылбанкка катталып, приложениясын көчүрүп, анан ойноп ушул утуп алдык, толкундан жатып. Айылбанк өлкөдөгү айыл чарба тармагын өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программаларын ишке ашыруучу, ошондой эле жеке жана корпоративдик кардарларды тейлөөнү, инвестициялык банкингди, сооданы каржылоону камтыган жогорку сапаттагы банктык кызматтардын толук спектрин көрсөтүүчү өлкөдөгү ири финансылык институттардын бири. Айжопон Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. Биздин кабарчылар даярдаган маанилүү делген жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин каналдын бардык социалдык барактарынан таап, жаңылыктан артта калбаңыз. Алдыда аба ырайы менен тааныша аласыздар. Аман туруңуздар.